Жерде гейлерди колдоо деген пунктты окудуңузбу? Көрдүк, ооба, туура. Ушуну сиз көрүп туруп, ушуга чечим кабыл алганга барып атасызбы? Кеп мен колдоймунбу, колдобоймун да эмес, бул медициналык маселе. Сиз өзүңүздүн жеке оюңузду айтсаңыз, эркек катары, кыргыз катары, мусулман катары, кыргыздын бийлигинин башында турган адам катары, вице Мен айтайын дегеним, урматтуу коллегалар, ушул жылкыга, малга, ири мүйүздүү малга, анан койго салык киргизсек деген оюмду айткым келет. Бул жерде гейлерди колдоо деген пунктты окудуңузбу? Көрдүк, ооба, туура. Ушуну сиз көрүп туруп, ушуга чечим кабыл алганга барып атасызбы? Кеп мен колдоймунбу, колдобоймун да эмес, бул медициналык маселе. Сиз өзүңүздүн жеке оюңузду айтсаңыз, эркек катары, кыргыз катары, мусулман катары, кыргыздын бийлигинин башында турган адам катары, вице премьер болуп, мына программаны колдойсузбу, колдобойсузбу? Кыргыз эли баары көрүп турат. Мынандай жиркеничтүү нерсени Жогорку Кеңеште талкуулаган, ушул жака чейин алып чыккан, ушулга жооптуулардын баарын жоопко тартыш керек. Мына талкууну, урматтуу Бакыт Үсөнович, Элмизар Акиевич, Манас ата, Исхак Раззаков, Касым Тыныстанов, ушул мамлекетти кургандар көрүп турган болсо, кабырда кечирбей турган болуп атат. 29 миллион доллар эмес, 29 миллиард доллар болсо дагы, эркек менен эркекти үйлөндүрсө, мына отургандар бир тыйынга тетебейт. Кыргыз улутун курута турган, кыргыз улутунун намысын тебелей турган программаны киргизип атасыңар. Ачка калсак дагы, ушуну албай койсок болот. Биздин улуттун намысы каякта калып атат? Эркек менен эркекти үйлөндүргөнгө ушулардан акча алып, ушунун үстүндө отурган тиешелүү министр, премьер министр, уят мынау. Урматтуу фракциянын лидерлери, мынауга жол берген вице премьерди баш кылып туруп, президентке фракциянын чечим чыгарып.